Subaydan abi. Tereden su battı. He. Oğlum. İyi lan, şunu bir de dövmeye gidiyorsun bak. Hazırdır, canım da tam olarak çıkmasın abi. Yeşil, yani kanal demeyle, komünikasyon dediğim materyallerini alıp geçeceğiz, haber edeceğiz. Sizlerde suçu, sizlerde katışırlar, inspektifte sapatla maliyet, bana gibi koyun olsak da verdi. Buna kevr küyüllerde girsen, ona da plastikler, hadi bir de şam aldırır. Ona devası, cam o zaman da su yüzünden plastik alıyor. Şurada olmasın diye bir bazı ümitliyle kutu alıp da büyüyorlar, böyle nasip olan adamlar alatın, sapat kadın olurlarına, az kalıptır yani, yerine biz kardiyokalarına, yeşil koşullarına. Yani birinin içi de birinin içi de koyuyoruz, akerde. Şu gönlümde durulan yerler de gelince ben hani arzan koyuyoruz. Ben hoş oldum, en narazı olabilir. Ben de bana zaburun ne ortasına? Yok, ben de hoş oldum, zaburun ne olduğunu biz ne olacaktan 3 metre narak atıyor. А ошодо мындай линиямда ийилик этпей түз кете турган болмок. Агача мына жактан бересиң. Ал кагаз мына жакка компенсация алып бересиз. Ушул 70 метр квадрат. 70 метр. Тыкка киргизишибиз керек да. Рациятта. Ушу биз вообще туура эмес берип атабыз да. Аз жергиле подземный парковка деп мисалына 80 батырлы да. 18 эле машинага эме берип атабыз. Ушул туура эмес эми ушуну киргизиш керек рациятка. Сөзсүз фасад керамика, гранит, же ошондой бир эмени анан ар бир хотя бы 80-ге 80 квадрат 80 сөзсүз уруну эме болсо да подземный парковка кылабызбы сөзсүз 80 стоянканы карашыбыз керек да парковканы ушул положенияны киргизбесеңер мен келгенде эмер айтып атам бирок баары мындай мындай отур эт деп парковка бар да туруп киргизип берип атасыңар да ушуну сөзсүз киргизгиле азыр мына мындан ары алтын бер түшүнүңөр да азыр градциетти карап атканда жасыма кушкада айтып туруп ушуну киргизгиле проектини карап атканда милдеттүү түрдө мисалы 130 баягы батырлы үй салабы 130 сөзсүз эмени тапсын каяктан табыш ал өзүнүн проблемасы сатып алабы 200 квадрат эме 200 батырды салабы 200 эмени тапсын парковка болду ошону киргизбесек болбойт да азыр мисалы мына 80 батырды эми көпчүлүгүндө сөзсүз ар бир үйдө бирден машина болот кээ бирлеринде экиден болот туурабы үчтөнүп алгандай болот баласында кызында дегендей да эми бирден эсептегенде 80 машина 18 калганын кайка коет мына журналисттер да турат ушуларды аркылуу айтам бүт строительдер милдеттүү түрдө ошону киргизиш керек талапты койгула ошону макулбу эми мына шаар үстүнө өссүн биз колдойлу баардык нерсени бирок сөз парковка мисалы аркадагы үйлөр канча мынал батирлүү болушу мүмкүн минимум бир 100 канча азыр кирип текшерелиби ашып барса 30-40 эмеси болот парковка болот да калгандары кайка коет бул мына ушул жерде эле 2-3 үй курулат келечегинде мыналар дагы түшүшү мүмкүн кайка коет машиналар бүт жолго алып чыгып коебузбу Бул жакта кечиккендиги боюнча бул жерде смета менен проекти да ортодо разница болуп калган. Ошонун негизинде бизде үстүдө ошо үч этаждын материалдары көп нерсеси каралбай калгандыгы үчүн ошо срогу жылып кетти. Анан кийин былтыркы пандемия ошонун негизинен дагы бир тобойдо бир ай 45 күнгө жылды. Андан кийинки ошо жанагы разница боюнча жылды. Өз негизи биз азыр мэрия менен келишип августтун аягына чейин деп биз сүйлөшүүлөр болгон. Себеби биздин негизги ошол график боюнча жылганда пандемияны жанагы разницаны эске алганда ошол эле августтун акырында туура келип калат экен. Разницасы ошо үстүдө үч этаждын материалдары полностью эле арматура менен бетондор дагы башка материалдар каралбай калган. Ошонун негизинен 17,800,000 сомго разница болуп калган. Азыр курулуштун ушул күндө 54% бүттү. Бирок биз тапшырган документация боюнча анан негизги фактически биз курулушту фактически азыр тапшырып берген жумуштарыбыз дагы көп. Ошону эске алганда 70%ден ашты. Үй туралы айтсаңыз, канча этаж, канча квартира бар жалпы? Үйдө 80 квартира бар, 9 этаж.
Sapatı kanday bolup? Sapat jaldı. Эми сапатын мамлекеттик Осекетек инспекция ар бир этапта, ар бир күндө текшерип отурат. Сапатын да азырынча өтө жакшы, эч кандай претензиялар жок. Кичири микрорайонда курулуп аткан 9 кабаттуу көп 9 көп кабаттуу үй мэриянын астында муниципальный ипотечный предприятие курулуп аткан үйдү биз Осо эл строй сети курулуш компаниясы утуп алганбыз. Жалпы суммасы 199 миллион сомго. Анын ушул күндө 103 миллион сомдук жумуш аткарылды. Бул 52% аткарып толук бүткөрүлдү. Бул 9 этаж үйдүн азыр монолитный участоктору толуп кандуу бүткөрүлдү. Азыр ушул тапта чатыры жабылып атат. Ал эми кирпич иштери боюнча пайдубалдары 7-чи этажга чейин көтөрүлүп алды. Ичинде шубак иштери жүргүзүлүп атат. Андан сырткары сырткы наружный сеттер бардыгы уланды. Канализация толуп кандуу уланып бүттү. Суу тартылып атат. Газификацияны бир аздан кийин баштайбыз, эми фасад түгөндөн кийин. Анан сырткары өзү 90 батирлүү квартира. Анын сырткары мунун первоначально парковка, бул жер төлөөсүндө автоунаалар кармоочу жай каралган болчу, бирок биз курулуш ишинин учурунда мэрия менен согласовать этип, муну келишим түзүп, биз муну поликлиникага өзгөрткөнбүз баасын. Проектти курулуп аткан проектте мезгилинде эле жер төлөөсүн сокольный частин поликлиника үчүн колдонула турган болгон, ошого ылайыктап жасалган. Эми дальнейшем муну мэрия өзү кандай багытта колдонот, может поликлиника катар колдонобу, может башка нерсе колдонобу, бул эмнен иш, мэриянын иши. Biz Ош шаарында ипотекалык үйлөрдүн курулушун баштаганбыз. Бүгүнкү келген максатыбыз дагы ушул көп кабаттуу үйлөрдүн курулушун жеринде көрүп, кандай курулуп атат, ушул үйдүн сапаттарын көрүү максатында келип атабыз. Мына өзүңүздөр да көрүп алдыңыздар. Көрүлсө ушул алгачкы үйлөрдү биз август айында, сентябрь айларында алгачкы үйдү бере баштайбыз да. Өзүнүн графиктин негизинде үйлөр кетип атат. Кээ бир үйлөр мына графиктен кеч калыптыр, себептери баягы былтыркы болгон пандемия. Бирок азыр биз тапшырма бердик, ушул эртелетип, ушул август айларында бүтүрүп бергиле деген. Ал эми мына эки үйдүн курулушу кудай бирсе графиктин астында кетип атат. Мынал Достук кичи шарчасындагы үйдү кудай бирсе буну дагы шаар күнүнө беребиз деген убадаларды берип атат. Эң негизгиси эле бул ушу биз сапатына жакшы көңүл бурдуруп атабыз. Мен дагы бир жолу айтып кетем, учурда бул проект биздин алгачкы республика боюнча биздин Ош шаарында башталган да. Мына бүгүнкү күндө үч үйдүн курулушу кызуу жүрүп жатат. Жакын арада буюрса дагы кошумча 4-үнчү үйдүн пайдалануна капсула таштайбыз. Быйыл андан сырткары дагы 2 үй, мындайча айтканда 3 үйдүн курулушу башталат да. Бизнесте жүргөн, коммерцияда жүргөн, сырт жакта жүргөн мигранттарыбызга дагы бир үмүт пайда болсун да, биз келечекте иштесек ушул өзүбүздүн жерибизде арзан турак жай менен камсыз болобуз деген бир үмүт пайда болсун да. Азыр мамлекеттик программада кудай буюрса ушул ишке ашуунун үстүндө турат, ал болуп калса дагы кошумча шарттыктарга бир топ мындай ыңгайлуу шарттар түзүлөт деген ойдобуз. Эми муну ушу 4% менен 12 жыл узак мөөнөткө берилип, анан эң негизгиси бул толук бүткөрүлүп, жашоого мындай ыңгайлаштырылып бериле турган батирлер болот деп ойлойбуз. Thank you.
Жалпысы Ош шаардык мэриясы муниципалдык ипотека алышкан 3 көп кабаттуу турак үйдү курууну ишке ашырып жатат. Акыркысы мына Көкөмбө 100 дарегинде бул жерде проект боюнча 45 батирлүү 9 кабаттуу үй түшүшү керек. Мына бүгүн көрүп турасыздар 3-чү кабатына чыгып жатат. Биз январь айында капсула салуу менен ишке ашырганбыз. Бүгүнкү күндө график боюнча иш бара жатат. Каржылоо маселеси алдын ала чечилген. Эмеге эч кандай көйгөй болбошу керек. Бүтүү мөөнөтү 22 жылдын март айы. Бүгүнкү күндө график боюнча иш алып барып жатат. Өз мөөнөтүнө бүтөт деп талап кылабыз, и ошого жараша иш алып барып жатабыз. Өз убагында тапшырышын талап кылып, бүгүнкү күндө дагы ишти катуу алып баратабыз. Мына бүгүнкү шаар жетекчисинин текшерүүсүнөн кийин күчөтүлгөн график жөнүндө маселе тапшырма коюлду. Ошол күчөтүлгөн график менен мындан кийин да иш алып барабыз. Акча маселеси да проблема болуп аларга чечилбей калган экен, ошол себептен? Жок, андай эмес. Биз акча каражатын алдын ала которуп беребиз ар дайым. Демек биз аны кырдаалды билебиз, ошондуктан биз бир дагы ишканадан бир финансылык жактан карыз эмеспиз. Бардыгына аванс иретинде алдын ала акча каражатын төлөп бергенбиз. Быйылкы жылы биз мындан сырткары дагы башка да бир программабыз бар, үлүштүк курулуш деген программабыз бар. Ошол программанын алкагында планга ылайык быйыл 3 үйдүн курулушун баштайбыз деп план жасаганбыз. Азыр планга ылайык иш кетип жатат. Ошондо жалпылап айтканда быйыл 21 жылдын ичинде муниципалдык ипотекалык ишканасы 3 ипотекалык, 3 үлүштүк курулуш программасынын алкагындагы жалпы 6 үйдүн курулушун үстүндө иш алып барат деп айтсак болот.